Мактоолор энеге гана жарашат. Апалардын бейнесине токтолуп, 7-чи каналда апам көрсөтөсү сиздердин алдыңыздарда. Амансыздарбы? Бүгүн биз коомго салымын кошкон активдүү аял заты шаардык кеңештин депутаты Гүлсана Эсенбаеванын апасынын бейнесине токтолобуз. Бул кызды кандай апа тарбиялады? Касиет апанын бейнесин ачып бермекчибиз. Саламатсызбы? Саламатсыздык. Bugün biz şu konuktorun arasından sizi tanıdık aldık. Koğum koşunda bir aktifti. Salımınızı koşup açık fikrinizi bildirgen ayal zatı katarı tanıyımız. Sizde şu kanday apa tarbiyaladı? Benim apam kasiyet degen. Benim çındığımda bu yaşordu. Apanın rolu ötü çoğunda. Anan en manılı. Bizde kırgızda aytıp koyduk o ata sırtkı ton, ene içki ton dep. Uşul enenin ar bir eme mınday el aytayınçı tüyüldük tüygönden baştap ene jawapkerchilik enelik instinkt baştalat eken da anan oşo çoŋoyup er azamat bolup üylü jaylı bolguchu ele ene mınday jatkanda көзөт күчөк деле балага şunday bir başkaça mamilede. En bizge bergen tarbiyası men bizde 7 bir tuğanbız. 7 balanı tarbiyalap östürdü apam. Emi apamdın ayta versem Kudayga şükür köp da enelik meyrimi. Anan 7 balanın ar birine özgöçö mamile. Mındayça aytkanda joro joldoş uruk tuğan. Күйөсүнө болгон мамилеси. Анан 7 бир туган болуп бизде 2 уул 5 кыз болдук. Апам араматылык. Ошол уул төрөгөнгө көп эле аракет жасады да. Эми өзү мынтип айтсам, болуштун небереси. Шүкүр болуш болгон чоң таятам, андан кийин калык таятам, эсепчи. Анан өзүмдүн чоң атам Седал болуш деп şu болушка келин болду, чоңнун жубайы болду дегендей ушул коомдо азыр сиз суроо берип атканда ойлосом бул коомчулуктун же болсом ошо өлкө үстүн өзүнүн мындай патриоттук катар деле сезсем болот, айтсам болот. Анткени бизди тарбиялаганда чынчыл, адилеттүү бир бирөөгө кыянатчылык кылбай таза жашоого үйрөттү да. Сапаттарын айтсам көп. Эми тазалык дегенде ички сырткы дүйнөң коомго болгон, өзүңө болгон бүт баарынын тазалыгы, руханий жактан дагы көп тарбиялады. Анан эми азыр жана тайтам эсепчи болуп тур дебедимби? Өзү мен апам 4 эле классты бүткөн экен. 4 классты бүткөн, азыр учурда абдан актуалдуу болуп жаткан ого ментальный арифметика болот байбы? Бизди сабактан дагы эч бир мындай өз учурунда даярдагыла, окугула деп окууга көп маани берип, анан математикага келгенде баягы деление бөлүгү бөлө албай калабыз анан ушуну билбейсиңерби? Деп эле анан бүт бармактар иштеп кетчи да. Бар бармактар иштеп туруп эле анан баягы маселе чыгарылып калат. Мен дагы бир азыр сиз суроо берсеңиз эсиме келет. Параллельно бүт жашоодо басып жүрүп эле биринин артынан бири иш бүтүрүп кете берет эле. Мен мына 2 Сазовдун депутаты катары ошо эл башкарып мынгу шаар дегиле Кыргызстан өнүгүүсү болсун, жакшы өнүксүн, өссүн деген бир жакшы тилек максаттар менен келем да бүгүнкүгө чейин. Ошонун баары менин апамдын сапаттары экен да. Ал бир жолу бир туруктуу депутаттык комиссия мүчөлөрү менен жеринен чыктык. Анан дагы кышка даярдык боюнча маселе көтөрүп сессиядан чыгып баратсак анда Айтматов Тентибайчы болчу. Жылуулукка даяр эмес экен. Анан шаар жылуулукка даяр эмес. Анан айтам кокуй. Июндун ортосу уже кышка даярдык качан эле өтүш керек да. Мындай иш план боюнча. Анан Алишеров Кубанч болчу да ал учурда жылуулуктун жетекчиси. Анан сессия бүттү. Кыскасын айтканда жетекчи замдардын бирөөсү жакшы так жооп ала албадык.
kışka dayardık çok. Anan kengeşten düşüp geletsem ele Aytmon Tentibayç geletat. Anan men aytatam Aytmon Tentibayç bugünkü günge çeyin kışar, kışka dayar bolboso. Anan bul kanday düşünse olur. Dessem ele sırazı momentalne reaksiya berdi. Anan arkabızdan büt deputattar geletat, Alişerif geletat. Эми муну эмне үчүн айтып атам? Алишеров айтып атпайбы? Гүлсана Бараимовна, сиздин шарапатыңыз менен 3 котел болду. Ошол сазып бүткүчөктү Алишеров мага абдан ыраазы болуп жүрдү. Көп жаңылануу. Ошо жылуулук боюнча шаарды бир жакшы жолго салып алдык сиздин содействие, сиздин киришүүңүз менен деп колдооңуз менен деп. Бул деген сөз анан Кадырбек кызы Нур кыз менен да чогушу ошонун айткан сөзүнөн улам ошол апамдын бир сапаттары бар экен деп түшүндүм да. Басып бара жатып эле маселе чечип кете берет экен Гүлсана Бараимовна деп атат. А бул менин апамдын сапаты экен. Басып бара жатып эле ошо туура эмесди туура, жакшы болсо кубандырып, өзү да кубанып эми мен жана айтпадымбы түйүлдүк түйүлгөндөн баштап эне өзүбүздөн эле азыр эне деле болуп атпайбы ошол ар бир баланын өнүп өскөнү ийгиликтери албетте кубандырат да ошол азыр деле мен кээде ойлойм да көп кудайга шүгүр ийгиликтерим менен эми апам болгондо ушу башкача эми дагы ал киши дагы мындай кубанып көрүп анан сыймыктан ансыз деле кудайга шүгүр апамдын көзү өткүчөктү мен бир топ эле мындай ийгиликтерди жараткам да анан мындай сыртынан мактанбаса деле байкалат да өзүнчө ушундай бир кубанганы ыраазы болгону кудайга шүгүр деп турчу значит кудайга шүгүр дегени ар бир күн сайын эле айтып ушундай бир жаратканга бир ыраазычылыгын билдирип анан жети бир баланын дагы өзүнчө кыялы бар азыр көрүп атасыңар го балдарды тарбиялаш кандай кыйын а бирок ошо жети балага жетишип алып туруп бир сонун бизге тарбия бергени мен абдан кубандырат мен кудайга шүгүр апам менен өтө сыймыктанам анан тыкан сарамжалдуу таптаза бир периштедей аял болчу баягы айтат го энесин көрүп кызын ал депчи анан апаңыздан өткөн таасирлер анан келин болуп бардыңыз кийин ушул апаңызга болгон кадыры канчалык мындай билинди да бул Гүлшайыр сен абдан бир жакшы суроолорду берип атасың сөз менен жеткире албайсың ошо энени көрүп кызын ал деген босогосун көрүп төрүн өт деген анан ырааматтык бейиш болсун ушу апам өзүңө эмес бирөөгө шарт түздөйт эле демек ошол биз бирөөнүн бүлөсү экенбиз айтат болчу бирөөгө шарт бирөөгө кызмат кылып алсаң ошол жол ачыла берсе өзүң дагы баягы чалышпай мүдүрүлбөй жакшына жашайт экенсиң тыккан болот экенсиң деген сөз экен сен бирөөгө шарт түзгүн деп кыздын барар жери эми күйөө дейт анан барганда анан дагы бир сөзү жакшы мындай уят болуп калабыз деп көрбөйсүзбү какая бул жерде дипломатия жатат ал деген сөз мындай эле жалпы сен ата энени уят кыласың деген сөз экен азыр мен балдарыма айтам мындай уят болуп калабыз деп деген сөз бул жалпы ушу баарыбыз уят болобуз сен бир туура эмес жасасаң депчи ошондой бир сапаттар кудайга шүгүр эле эми кайсы бирин айтайын деги эле ар тараптан чебер тамакты сонун сервировкага көп маани жасайт болчу дасторкондун сервировкасы кичине туура эмес болуп калса анан апамдын кабак кашын карап коноктор келатса деле көрөт болчубуз анан барган жериңди ушинтип отурсаң деп беле ошо сөз жетиштүү да анан барган жериңде туура эмес жасасаң значит анан ошентип кудайга шүгүр келин болуп келгенде деле ошол апанын берген тарбиясы анан кайнене дагы абдан бир чоң ролду ойнойт да жакшы кудайга шүгүр ошо үйдөгү эми ар бир үй бүлөнүн өзүнүн эрежеси бар да ошо эрежеге аралашып ошого сиңип ошолордун деңгээлинде бир жашап кеткенге адам өзүнүн дээринде нарагында болсо баягы айтат го түптөп кудай бербесе түпкө менен эмне дейт азыр карап атабыз көрбөй эле жүрөбүз да түбүндө болбосо канча үйрөтүп жатсаң деле же дээринде болбосо дээринде болуш керек ар бир нерсе ал дээринде болгондо эненин түйүлдүгү мен баса берген это много значит
Анан эненин берген тарбиясы ошо сиңет, анан сен ошону кайтарат экенсиң да. Бизди багып деле бизге тарбия берип, конокторду күткөндө айтпайбы? Конок үзүлчү эмес. Анан эми кыргызда азыр деле Кудайга шүгүр бир конок келсе сөз союлат да. Ошолорго дагы жетишчү да. Бая деликатес бүтүн чегилери менен жүргөн бөлгөн мен баары жоктун баарын жасаганга мен ушундай ыраазы болуп бир мындайча айтканда тән бересиң да жетишкендиги ошо конокту дагы мындай жогорку деңгээлде тосчу. Атаңар билсе капа болот, анан атаңар урушат дегенде бул эң бир дагы мен айтып кетейин маанилүү аял күйөөсүн ушундай бир сыйлап урматтаганы. Анан ошону менен кеңешип болбой жараткан мындай бир көйгөйлөрдү чечкенге мен байкадым да аял киши эркекти баштабай багыт берип турган апам болгон экен да. Мен тилекке каршы ошол бир кем дүйнө дейт. Менин апам ушул эл өкүлү болгондогу ийгиликтерин көрө алган жок да. Анан кээде айтат элем, азыр апам болгондо момундай эми кеп кеңешин кыйналып турган учурда бул эне ыйык, эне улук да. Бекенин айтпайт да, эненин бейиш эненин таманынын астында депчи. Энеге бала жаш өтүп калса деле бала ойдон калат. Эне ар бир нерсени жүрөгү менен туят. Ошол эми башкача жан эле да. Төбөсү көккө жетип ушул бекерге ушундай бир көп кыйынчылыктарды көрбөгөн мен актадым эле деп. Эми эненин сүтүн акташ кыйын, бирок кандайдыр бир деңгээлде анын кыялын, анын тилек максатын аткардым деймин. Себеби апам раматылык ушул учурдагы заманбап кишилердин катарына кирет деймин. Мындай жакшы элибиз жакшы жашаса, ну патриот аял болчу да. Анан лидерлик сапаты бар болчу. Ошол биз жашаган жерде биздин ошол балалык кезим Сүлүктүдө болду. Улица Гоголя мясокомбинат деп ошол жерде жашачубуз. Ошол чоңдордун жашаган району. Эми мен атам дагы чоң кызматкерлерде иштеп жүрдү. Анан ошол жердеги коомчулукта кошуналар менен туугандар менен болгон бир ситуацияларды, ошол учурларды эстесем мындай бир өзүн жашоосун иш менен жүрүш турушу менен үлгү катары көрсөткөн экен. Анан апам мына кошуналар дагы азыр барсам бекеринен айтат, мына сөз дагы мага жагат да, атаң өтсө дагы атаңды көргөндөр өтпөсүн. Мына кече деле мен буквально кече бир Кудайга барсам ошол атамды апамды көргөн кишилер көрүп эле мени туруп учурашып тим эле эми азыркы карантин учурда мындай кучакташып анткенге болбойт, бирок айтып атат да, апаңды көргөндөй болдум, атаңды көргөндөй болдум деп жердештеримдин Кудайысына бардык да. Ушундай кыйын адамгерчилиги бийик кишилер эле деди да. Ошондо жаман толкундандым. Чындыгында апаңдын атын атап турса, атаңдын атын атап турса, ушундай сен атаңа окшодуң, апаңа окшодуң деп турса жаман. Мындай учур болобу? Мисалы биз эми көпчүлүк учурда баягы маани бербей калабыз да, убакыт өтө берет, анан баягы көп нерселерди көздөтүп кеткенде кадырын билип калабыз да, анан мындай өкүнүч барбы, ушул учурда жасап койбопмун же ушул учурда көңүл убакыт бербепмин депчи? Албетте, көрбөйсүзбү, бул дагы өтө маанилүү суроо болду да. Биз жаштык кылып, балалык кылып анча мынча сөзгө же ошол ишке маани бербегенибиз менен бул өтө маанилүү экен. Ошол учурда жасап койбосоң өкүнүчтүү албетте. Болгон мен ошол үйдүн жоопкерчилиги чоң эле болуп алдым дегеним кандай десем анча мынчада эркелеп бекен капа деле болуп калат элем да. Анан негизи мен капа болуп кек сактап бул
биздин тарбиямыз андай жок бизде. Бирок апаңа эркелейсиң да. Бир жолу ошонтип эркелеп, эми ал жерде апам өзүнүн мындай бир туура эмес мамилесинен ал мойнуна алган. Бирок ошону бул жашоо экен, апа сен капа болбой эле кой дептирмин дейм да. Айтылат го. Эне өткөндөн кийин төркүн жок депчи, анан баягы үйүңүзгө барасым. Ошол учурда мындай билинеби? Мисалы, эне астан тосуп чыккан эне го. Мындай да, мен апам араматылык өткөндө ошол сүлүктүгө барсам, тим эле куму чыккан бир байкуш болуп көрүнүп эле өзүмчө эле куса болуп жаман кыйналып жүрдүм. Бирок ал жерде дагы төркүнүн сыйлап турса, алар турчу жактан келгел деп турса, анча мынча билинбей кетет экен да. Кудайга шүгүр, кайын журтума барсам дагы жакшы тосуп алышат. Төркүнүмө барсам эми кудайга шүгүр, алтындарым баары тим эле өзүнүн апасы келгендей тосуп алат. Ошол эле учурда көрүнөт да, апаң башкача да. Апаң чыгып эми деп эле билесиң да, өзүң апаң кантип тосуп алат. Анын орду өзүмдө бир топ жашка барып калганы менен дагы деле энеңди, апаңды ойлоп турасың, азыр келдим эми болгондо башкача болот эле деп. Өмүр өткүчөктү бул жашоодо эненин орду бөлөк, апам, апам эле деп мына дагы деле сүйлөп атам апам деп. Бул түгөнбөйт, түгөнбөйт. Апам деп эми кандай керемет, кандай бир сонун да бул апачы. Эми сөз менен айта албай атам. Барган учурда дайым эле апаң орду башкача да. Хотя өзүмдү жоонтуруп койдум да, мен башкача баары эле тосуп алып атам дегени менен апа, апа. Эми апам бул заманбап ошол азыр айтат да заманына жараша дейт. Заманына деп айтпайт элем, пейилине жараша болот экен да адамчы. Ошо заманды заман кылган биз экенбиз. Ошол учурда туура багыт берип, туура тарбия берген менин апам менен азыр мен сыймыктанам. Ошол апамдын берген жолдомосу, көрсөтмөсү, тарбия таалиминин бүт баары менен мына кудайга шүгүр мен саясатка аралашканыма 22 жыл болду. Анча мынчасын көрүп калды, мам 2000-чи жыл өтүп кетти да. Анан эми ушундай да эне башкача. Ушул ар бир инсан мен деле болсо керек да, апасы дегенде кандай мындай толкунданасың, даже кээде кыйкырып ыйлагың келет да. Бул айта албайм. Апа бул эми негизи менин апам, апам да. Мен Гүлшай вообще ыйлабайт болчумун да. Эмнегедир вот акыркы учурларда апаңдын берген нерселерин көрсөм, апаңдын жасаган бүт эмгектерин көзүмдө турат да. Кыйкырып ыйлагым келет. Эми ошол септердин да бар да, анын колунун бүт көзүнүн май энергиясын баарын берип кошо сайышып эметкен, но ал башкача. Капай да. Эми бүт өмүрүңдү берсең дагы энеңдей болуп энеңе карыз деле бойдон экенсиң да. Мен сизди жакшы көрөм. Сагындым. Ушул ар бир учурда апаңдын ролу сөзсүз бар да. Ошо апаңдын берген кеңештери анча мынчага көз жетпей турсак апаң гана көтөрөт, апаң гана жардам бере алат да. Ушундай эми мүмкүн азыр толкунданып атып туруп мен мындай бир башаламаны айтып атамбы,
чындыгында мындай суроолорго деле даяр эмес экенбиз бизчи. Силерге рахмат. Ушул менин апам деген проектиңер ким ушуну ачса деле мен азыр ыраазылыгымды айтам да, биз эстейбиз апабызды. Неме кылабыз? Бирок ушундай апаң менен сыймыктанганга силер шарт түзүп койдуңар. Мен апам менен сыймыктанганга 7-чи канал. Силер шарт түздүңөр да. Ошого ыраазычылык, терең ыраазычылыгымды билдирем. Анан биздин коомчулукта Кудайга шүгүр эне атасы жакшы, көп тарбия берип бир жогорку деңгээлде өзүнүн элин патриоту кылып чоңойткон ата-энелер көп, Кудайга шүгүр эле да. Ошолорду эми мен мисалы үчүн сени чакырбасаң мен муну көрбөйсүзбү? Кайсынан башташын билбей атам, айтышты деле билбей атам. Эстейсиң, бирок мынчалык мындай подробно, поэтапно айта албайсың да. Анан эске келгенде анча-мынча эле мындай сүйлөп 7-чи канал ушул багытта мындай жакшы проект иштеп чыктырсыңар. Бул айтканым коомчулук биздин келечек балдарыбыз кандайдыр бир деңгээлде биздин мындай керектүү сапаттарыбызды алып калса өнүгүүгө жакшы эле болот дейм да. Апаңызды сагынганда эмне кыласыз? Эме мындай да, апаңды сагынганда ыйлагың келе берет да. Эми сүйлөшөйүн десең жок болуп атса, анан ыйлап өзүңө келип каласың да. Бул кусалык, энеге болгон кусалык, бул дайым эле да. Азыр деле мен ушуга жака чакырсаң, мен ойлонуп өзүмчө эми армандуу дүйнө. Ушинтип баарлашып турганды, апам жөнүндө сүйлөп турганды өзү көрсө кандай жакшы болот. Атын атаса куту сүйүнөт деп бизде бир сонун сөздөр бар да. Эми жай жаннаттан болсун, ал жакта ушу атын атап атабыз, мүмкүн ии кызым мына деп аткандыр. Айта албайм. Мына дүйнө ушундай экен да, жашоо ушундай. Эми жашоонун мыйзамына баш ийбесек болбойт да. Бул убакыт өзүнүкүн алат экен. Бизге жагабы жакпайбы, каалайбызбы каалабайбызбы, убакыт баарын өз ордуна коюп койгон убакыт. Анан эми азыр дагы убакыт дегенде апамдын бир дагы жакшы сөзү эсиме келип атат да. Кичине эле чыдап койсоңор, убакыт өтсө билинбей калат, ал өтүп кетет деп ошол бир кыйынчылык учурда сабырдуулукка үндөгөн экен. Бул жашоонун өйдөлдүйүндө элдин жашоосу оңолсун деп мен жолдошум экөөбүз көп эле мындай бир сүргүндө деле жүрдүк да. Ошондо апамдын ар бир сөзү менен биз иш кылдык, ар бир сөзү менен биз жашадык десем деле болот да. Дух берип турат. Анан өтүп кетет деген сөз, бул деле өтүп кетет экен да, кичине чыдап койсок деп. Ошентип эле убакыттын өтүп анан кийин бир жакшына жакшына эмгектерди жаратып коюп, демек апам ушуга жол көрсөттү, ушундай болушуну да мындай алдын ала билген. Эне гана туят, эне гана сезет аны. Көрсөтүүнүн максаты бизде ошол апаларга болгон эми, биз апабыз бар болсо деле апа сагындым деп айтыш деле оор болот экен да. Ошого батын албай, баягы жакшы көргөнүңө сыртка чыгара албайчы. Анан ушундай бир мүмкүнчүлүк түзгөнбүз. Апаңызга бул мындай айтып жетишпей калган сөздөр болсо, же болбосо ошол апаңыздан кийин кандай нерсеңизди бөлүшкүңүз келип атса, бир мүмкүнчүлүк ушу камера аркылуу мындай апаңыз бардай болуп сүйлөшүп, ичиңиздеги нерсени чыгарып алышыңызга мындай мүмкүнчүлүк берели. Мен апам, жаным апам, мен дагы бир жолу азыр сизге айткандай мындай да, жакшы иш кылдымбы, жаман иш кылдымбы кечирим сурамакмын да. Анан апа
угуп турсаңыз, кечирим сурайм. Анан колдон келишинче көңүл бура албаганма деле азыр өкүнөм албетте. Эне азыр өз үстүнө эне болуп турасыз. Туура түшүнөт го дейм, бирок апа кечирим. Кечирим дагы бир өз айткандай кечиримдүү болсоң дегени менен азыр апамдан көпчүлүк учурда мындай кандай гана иш болбосун кечирим сурайт элем да апа мени кечирип койсоңуз. Мен сизди жакшы көрөм. Сагындым, сагындым, сагындым. Өттү мен силер мен башка акыбалга алып келип кайтырга жетинчи канал. Силерге деле ыраазычылык ошол апама мен кечирим сураганга мүмкүнчүлүк бердиңер. Жараткан өзү колдосун барыбызды. Телегейге тегиз болсун ушу жакшылыктардын баары. Айтат эле. Жаратканга шүгүр, телегейге тегиз, телегейиң тегиз болгон дегенде эле маам сөз апам ушунтип тынбай эле Кудайга шүгүрчүлүк айтып атса, ошол жакшылыкты деле, жамандыкты бергенге да шүгүр дейт эле. Бая сыноону эми жашоодо болуп атпайбы ошого? Сабырдуулукка берген, ушунун баары жокту үйрөткөн апама чоң рахмат. Мындай учурда сөздөрү таппай калат экенсиң. Рахмат барыңыздарга. Бейиш эненин таман астында энелер өлсө дагы алардын сөзү өлбөйт. Биздин жашообузда, биздин тарбиябызда, биздин жүрөгүбүздө жашайт. Андыктан апаларга болгон сезимди азыртадан билип, азыртадан кадырлап калалы. Сиздер апам көрсөтүүсүнө күбө болдуңуздар. Саламатта калыңыздар.